Сени түшүнүп турам. Бизге кел, кошул. Бизде адилетсиздик болбойт. Чындыкты туура түшүнүп кабыл алсаң болду. А чындык бирөө эле. Биз аны көрүүгө, түшүнүүгө сага жардам беребиз. Азырынча байкеңе айтпай тургун. Туура түшүнбөй калышы мүмкүн. Бара бара кабыл алат, түшүнөт. Өзү бизге кошулууну каалайт. Коркпо, сага басым жасаган баардык нерседен бошонууга жардам беребиз. Байке менен сарсанаа болбой эле койгула, ал эч нерсени байкабай эле. Ата энебиз иштегени чет өлкөгө кетишкен. Байкем экөөбүз айылда калганбыз. Кадимкидей эле айылдагы үй бүлөбүз. Байкем устачылык кылат, мен мектепте окуймун. Негедир жашоомо бир нерсе жетишпей жаткандай сезилет. Окуп жаткан мектебим жакпайт, сабактарда зеригип отурам. Учурдагы жаштар да көңүлүмө жакпайт, баардыгы адепсиз, орой. Айылдын таштанды толгон көчөлөрү зээнимди кейитет, эч ким тазалабайт. Жакында мектепти аяктайм. Мугалимдердин «Келечекте ким болосуң?» деген суроосун укканда коркуп кетем. Келечекте ким болорумду да, кайсы кесипти да тандаарымды билбей атам. Азыр адамдар бүт баары ошондой го, кесибин акчасын карап издешет. Байкем да ошондой болуп атат. Жумушун аябай жакшы көрөт, бирок баары бир башка жумуш издеп жатат. Ким менен сүйлөшүп атасың? Эч ким. Ким? Жөн эле Ватсаптан бирөө менен жазышып жатам. Акыл эсиң жайыңдабы? Сени алдап атышкан жокпу? Жок, булар мага аяттарды үйрөтүп, кантип туура жашоошту көрсөтүп жатышат. Бер телефонду. Бербейм. Келе дейм. Эч жака чыкпайсың, эч ким менен сүйлөшпөйсүң. Шайтан деген азгырык. Бул адам баласынын жан дүйнөсүндө күн түн напсиси азгырык душасы, күн азгырык азгырык. Байкем мындан ары мени эч жака чыгарбайт, телефон колдонууга да уруксат бербейт деп ойлодум. Бирок байкем компьютер сатып келип, интернет коштуруп берди. Кайсы сайттарда сабактарыма тиешелүү кызыктуу материалдар бар экенин көрсөтүп берди. Мага жаккан классташым мага арнап гүл көтөрүп келди. Байкем нары жакта жылмайып карап туруптур. Мен уялганымдан кызарып кеттим. Бир күнү мектептен келе жатып, бардык кошуналар чогулуп көчөнү тазалап, шыпырып жатканын көрдүм. Эң негизгиси, байкем өзү сүйгөн кесиби менен алек боло баштады. Жакын адамдарың жан дүйнөңө да жакын болууга тийиш.